Кыскача комментарий бере аласызбы? Эмне комментарий берем? Суракка чакырылышыңыз боюнча. А? Суракка чакырылып атышыңыз боюнча, кайсы жылдардагы кайсы иштер боюнча? Мен өзүм таң калып атам, мени эмнеге чакырып атат, адашып чакырып алдыбы, Акылбек Жапаров чакырганда мени чакырып алдыбы депчи. Кумтөр боюнча мен кымындай дагы бир ишке аралашкан эмесмин. Кумтөр деген, мен билем, Кумтөргө эки мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары эки жолу Кыргызстандын келечегине переговор болгон. Бул 2003-жылы, бул 2009-жылы. 2003-жылы Кыргызстан өзүнүн үлүшүнө, мындайча айтканда, долясынан ажырап калган, 2009-жылы долясынан ажырап калган. 16 000 гектар жерде 40 тонна алтын менен. Мына ушул эки нерсеге мен басым көрсөткөм комиссиянын мүчөсү катары. Комиссия өзүнүн ишин жыйынтыктаганда, мен корутундуга өзгөчө пикиримди жазгам. Мен толук кандуу макул эмесмин, үч нерсеге каршымын. Силер 2003, 2009га кыйгап өтүп атасыңар да, андан кийинки, мындайча айтканда, переговорлорду аттап өтүп, переговорлорго басым кылып атасыңар. Бул туура эмес, бул тандалма саясат. Менин сунушум, бул Кумтөрдү улутташтырыш керек деген сунушум болчу. Мүмкүн, ошонун негизинде алып чакырып атат. Анан башка мен түшүнбөй турам эмне негизинде чакырып атканын. Бирок айтышты, күбө катары биздин бир суроолорубуз бар деди. Анан эми күбө катары, кыргызда мындай да, баягы күнөө болгон жерде күбө болот, а бирок буяка киргенде күбөдөн күнөө.